Ошондуктан башым бош, бойдокмун. Ошондуктан есть открытая вакансия. 5 жыл десе 5 жыл отуруп чыга бербейинби? Закондор ушундай жыртык-пыртык экен. Как раз 2 образование алам, почта менен эле онлайн окусу болот экен. Биринчи кирип алып, ух ты, я в тюрьме. Элим не дейт деген түрмөгө түшүп алышкан экен. Түрмө моякта, алтындарым, түрмө деген моякта. Энени көрбөй өскөн балдарчы мах болот, билесиңерби? Мен айымдарды туура күйөөгө түйүүнү үйрөткөн жокмун. Анткени мен аны өзүм билбейм. Айланып кеткен чымындарым, кыргыздын чымындары да бир өзгөчө. Эми кыргыздай эл көргөн эмесмин. Кыргыздай бат сиңирген, бат кабыл алган эл көргөн эмесмин мен. Өзбекче ham gaplashib boraman. Көрсө секстин түйүндө оргазм бар турбайбы? Yo-moyo. Намалама дүние. Салам замандаштар, аты жөнүм Назира Бердиголова. Сиздерди өзүмдүн YouTube расмий каналымдан көрүп жатканыма абдан кубанычтамын. Кайсы бир комментарий бирлеринде мага бир айымдан келген SMS бар экен. Саламатсызбы, Назира айым? Дам программасына Гүлзат Мамытбекти чакырасызбы? Абактан чыкты го деген билдирүү келген экен. Ооба, билем абактан чыкканын, бирок биздин программабызга чакырсам кандай болот деген бир оюмда бир эме жаралды да, эмоциялар. Чынында эле Гүлзат Мамытбектин ушундай форматта тамак бышырганын интервьюсу жок экен. Менимче бүгүнкү эфирибиз абдан кызыктуу болот. Эң негизгиси биз менен чогуу болуңуздар. Анда эмесе бүгүн биз Барвила Ясалуу борборундабыз да, ушул күндүн аптаптуу ысыгынан, шаардын алыстан качып биз ушул Ясалуу борборуна келип, дам программасын баштаганы атабыз. Анда дүкүрөгөн кол чабуулар менен биз студиябызга анда Гүлзат Мамытбекти чакырып алалы. Турун деп коет мен. Карагачы кандай сонун сүйлөйт. Мен суктанып кубанып кеттим. Кыргызчасы ушунчалык бай, ушунчалык керемет да. Бирок 3 тил сүйлөй берели бүгүн. Макулбу? Мен очким бар экенин көрдүңөр, алтындарыма. Сонкенби очки көрдүңөрбү? Всё. Фиолетовый көрдүңөр, бүт нерсе у нас фиолетовый. Кепкамдагы фиолетовый. Буда фиолетовый красиво. Бүт фартуктар фиолетовый. Барды мактанып алдым. Цвет настроения фиолетовый, манайс фиолетовый. Фиолетовый. Ошондо Гүлзат бүгүн эмне тамак жасайбыз? Мен ачык кишимин. Мени Назичка азыр айтып койгонсуз, азыр ушу Назира жасайт. Мен ачык эле айтам, баарын тең. Биринчиден суу ичип алалы. Суу ичип жүрүңүздөр. Урматтуу кыргыз элим, давайте пить много воды, let's drink a lot of water. Биз строганов деген тамак жасайбыз. Илгери аябай жазачумун муну, аябай мух жазап, жеп. Бирок азыр көп деле жазбайм. Уят билем, бирок эмне болуптур? Мен ишкер айыммын. Мен тапыр ишти бат-баттан жасаган айыммын. Тамак жасай турган азыр балдарым жанымда эмес, атасынын колунда. Анын жанында жолдошум жок. Ошондуктан башым бош, бойдокмун. Ким жакшы кандидаттар бар болсо. Достор, эфир кызыктуу болот менимче. Ооба, аябай кызыктуу болот. Кастинг жарыялайт окшойбуз, э? Айткым келди бүгүн. Назирочка, я так хочу влюбиться деп. Карачы сонун жердебиз деп. Ушу жакшынакай бир жолдошуң менен келип, жигитиң менен келип ушул жерде эс алып, анан кийин сүйүүгө мас болуп, fall in love болуп ушул жерде жүрсөң, вообще сонун да. Ошондуктан есть открытая вакансия. Пишите, то что. Да, то есть вот здесь место рядом с Гүлзатом Мамытбек открыто. Если ты, конечно, сильный. Вот мен Данияда жүрсөм, жазып атам да 40 пункт жаздым, мен жигитим мондай болуш керек десем, ай, Гүлзат эже, бул кызыл китептеги киши го дейт. Мен айттым, мен өзүм кызыл китептеги кыз болсом, кызыл китептеги айым болсом, эмне үчүн мен жанымда жолдошум кызыл китептеги жигит болуш керек. Бирок, конечно, очень важно, чтобы это был кыргыз. Кыргыздын житин, кыргыздын баскан турган иттей сонун го. Бирок кыргыздын жигиттерине кичине мындай от жанында отур, сен меникисиң, меники болсун деген жакпайт да магачы. Менимче, азыр 21-кылымда мындай билимдүү жигиттер көп. Кудай буйрса, кайсы бир убакта сиздин жаныңызга туруп калат деген ойдомун. Мен курсагым ачты, дароо тамакташтайлы. Тамакты баштайлы. Бизге мынакей уйдун эти керек. Мына чымындары менен чогуу. Чымындарын турабыз. Бул part of life деп атам. Бул часть жизни, бирибиздин турмушубуздун бир бөлүгү чымындарыбыз. Бизге эт керек, бизге сметана керек, бизге огурцы, cucumbers, бадрың, пияз, лук, onion, и бизге болгарский перец, pepper керек. Булар жөн эле эме экен, реклама.
реклама бизге белектен, бу Кадыровдун сары май жегиңер келсе, сливочный май жегиңер келсе, жыты бияктан чыгып турат го. Бу мен пияз арчып берейин, сиз анда эти турай бериңиз. Эти турайт. Всё. Сметана керек, сметана, кстати. Гүлзат, абактан чыкканыңызга мындай канча десем, 1-2 айдай болуп калдыбы? Жок, 1 ай болду. Ровно 1 ай болду. 1 ай болуп калды. Жакшы. Кандай экен? Мен мындаймын. Кандай болду? Мындай, мисалы үчүн мындайда, жана капастагы булбул делечи. Мына жата берсе сайрабай калат экен да. Кийинде жүргүсү келет да. Сизге кандай болду? Билем, сиз күчтүү аялсыз. Сизге ал жакта отуруш бир сиз эмеде болду да, менимче бир приключение. Салгандай бар андай нерсеси. Эми мындай экен, алтындарым. Чыкканда эле кимге барып жоктуңуз же кимге биринчи телефон чалып болду? Биринчи эмне кылдыңыз ошол күнү? Айтып бериңизчи. Эң биринчи тууган уругум менен жолуктум. Негизи абакта отуруу мен үчүн кыйын деле болгон жок. Мен мамам айтып койм, мама, 5 жыл десе 5 жыл отуруп чыга бербейинби? Закондор ушундай жыртык-пыртык экен. Как раз 2 образование алам, почта менен эле онлайн окуса болот экен. Мындай дистанционно, онлайн эмес, дистанционно. Алар задание бере берет, мен задание аткара берем. Как раз 4-5 тилде сүйлөп чыгам, мама. Эчтекени сатпай эле коңузчу десем, ыйлады мамам. Кудай деген кызсың, кандай кызсың, мен түгөнүп калбаймынбы деп, анан макул дедим, хорошо. Ленинде отурган экен десем, Ленинди мага айтпачы дейт. Сталинде отурган экен го десем, Сталинди мага айтпачы, сен менин кызымсың. Мамамдын демим менен, мамамдын аракети менен Кудай бурса чыгып келдим. Негизи абакта отурган менде приключение болду. Приключение өзүнчө эле adventure. Анткени как раз Алиса в стране чудес деген китебим бар экен англисче. Ошо Alice in Wonderland деген. Ошо китепти окуп алгам. Биринчи кирип алып, така, ух ты, я в тюрьме. Мен кыйналган деле жокмун. Биринчи күнү дагы, экинчи күнү дагы. Бирок СИЗОго келип уже эл менен аралашканда, эл ыйлап баштаганда, ошондо анан түшүндүм да, аябай кыйналып турбайбы аякта эл. Аялдар ыйлап атат. Бирөөсү күнөөсү менен отуруп калыптыр, бирөөсү күнөөсү жок отуруп калыптыр, бирөөсү кокустук курсукта отуруп калыптыр. Иши кылса депрессия бар деген айттым. Ай дедим, ошол жерде мотивация бере баштадым. Биз биякта санаторий, курортто экенбиз. Биз керек болсо эшикти да өзүбүз ачып берет экенбиз, эшикти ачып беришет экен. Өздөрү машинеге салып, машинеге мени алып барышат экен. Бесплатно экен, даже мусорду чыгарбайт экенбиз. Ай, эмне атасыңар? Ошондой эле решетка үйдө деле бар. Мисалы мен биринчи этажда жашайм, байкем үйүндө. Решетка, терезесинде решетка, эшиги неме темирден жасалган. Ошондой эле экен го, айланып кетейиндерим. Жаткан жерибиз апакы шешеп. Эмне атасыңар? Давайте китеп окуйбуз, давайте бийлейбиз. Тумар ТВны включать этип алып бийлейбиз. Тердегинче бийлейбиз. Анан солдаттар келип пересменка болгондо ак мөңгүлү асказоларды ырдаса калар каткырат. Иши кылса приключение эле болду мага. Мен көп деле кыйналган жокмун. Бирок кыйналганы ошо туугандарым кыйналды. Анткени элим эмне дейт деген сөз бар экен. Элим эмне дейт деген түрмөгө түшүп алышкан экен. Түрмө моякта, алтындарым, түрмө деген моякта. Мен ошо жанагы автозак деп коет экен, монда кетип бардым да. Монтип карап атам, каякты сыртты көрөйүнчү, кана көрөйүнчү деп карасам. Мен ошо автозактын ичинде жыргап эле кетип бардым, өзүм жырдап алгам. Расцветали яблони и груши деп. Сыртта жүргөн элдер сумкаларын көтөрүп алып момуп жүрөт. Анан айттым, бакуштарым, силер түрмөдө турбайсыңарбы мен эмес деп монтип карап алгам иши. Эми сиз ал жакта жатканыңыздачы? Ооба. Эмне алдыңыз өзүңүзгө? Аябай көп нерсе алдым. Бир түрмөнүн дагы камактын өзүнүн касиети болот экен. Ооба. Мен сүйлөй берейинби эмелер менен, көрүүчүлөр менен, алтындарым. Абактын дагы өзүнүн бир касиети болот экен. Ошон үчүн ошол жерден күчтүүлөр андан да күчтүү болуп чыгат экен. Күчтүү эместер кичине сынып калат экен да. Ошондуктан мен вообще тагдырыма капа эмесмин. Кудайга шүгүр, көп сабак алып чыктым. Көп менмин деген ушул дүйнөнү туңгуяктан чыгарган, адамзатты туңгуяктан чыгарган лидерлер бар тең абакта отурган экен. Сталин, Ленин, Махатма Ганди, Нельсон Мандела, Фидель Кастро, көп иш кылса, Мухаммед Али, Тайсон, көп мен айтып берсем, даже пайгамбарыбыз Юсуф саллаллаху алейхи вассалам ал дагы кудукта отуруп, кудукка камап койгон экен. Ошондуктан түрмөнүн өзүнүн бир касиети бар, күчтүү адамдарды андан да күчтүү кылуу. Мен андан да күчтөндүм, түрмөдөн эчтекеден коркпой калдым. Мага ошо депутаттар мынтип коет, Гүлзатты камаш керек кайта деп. Мен айттым, түрмө менен мени коркутуп атасыңарбы? Айланып кетейин деп түрмө менден коркуп атат.
Ептеп батырақ чыгып кетсе экен. Ошо кечке скандал кыла берет экен. Адамдын укугун коргоо эле деп менден коркуштуу айланып кетейин да түрмөдөн коркпойм вообще 1 грамм коркпойм. Мен ошо ойлодум эле сиз абактан чыккандан кийин турмуш жолун ойлоп, балким мындай ата энең апаңыздын жаныбызга барып, токтолуп калган Гүлзатты көрөм деп ойлодум. Жок. Гүлзатты жоготолдук. Андан да коркпой турган болуп калды. Эң чоң коркунуч мага эмне жаратты? Балдарымды жоготту. Мен Турцияга барганда уже мамамдын колунан балдарымды алып кетип калыптыр. Скандал менен эски күйөөм. Ошондо балдар менен эски күйөөм деңиз, эски күйөөм. Ex-husband. Эски күйөөм десеңиз бир башкача угулат экен. Кантип керек кыргызча? Мурдагы жолдошум деп. Мурдагы жолдошум. Мурдагы жолдошум. Ошо сиз мага кыргызча үйрөтүңүз көбүрөөк. Мурдагы жолдошум алып кеттир. Ошондо мен балдарымдын үнүн укпай калам, балдарымды көрбөй калдым, балдарымдын көзүн көрбөй калдым, балдарымды житебей калдым деп ошол нерсе мага аябай оор келди. Оор. Ошондо жарым жылча Турцияда депрессияда жатып калдым. Бирок эми ак ыйлет сынбайт экен. Мындай да, сени сындырбаган нерсе сени күчтүү кылат экен. То, что нас не ломает, делает сильнее дейт. Муну кандай көбүк кыла турайынбы? Жок, узун. Неме дейли? Соломинка кылды. Анан кийин неме? Ошо эң оор нерсе ошол болду. Андан да туруп кеттим. Айттым, Гүлзат дедим, эмне атасың? Бар балдарың сага келет 18ге чыкканда. Болду, согушту токтот, эски мурдагы күйөөң менен. Болду, токтот. Эми өзүңдү кара, давай саморазвиваться, кеттик деген бойдон тапыр-тупыр келатам. Мынакей мен президент болгондо как раз балдарым келип калат мага чоң команда болуп. Эненин житине зар болгон, энеге зар болгон. Энени көрбөй өскөн балдарчы мах болот. Билесиңерби? Ошондуктан мен балдарым билет. Мен салам жолдоп коем. Инстаграмдан карап турушат. Эми ушундай атага туш келиптир, ушундай атаны Кудай бериптир. Эчтеке болбойт. Бул тагдыр. Ошондо атасын жакшы көрүп, сыйлап эметсин. Негизи мен дагы көп токтолуп, ошол темасында. Киши менен урушпай турган болдум, келип бетке чапса дагы макул деп алып кетип калам. Мисалычы эми. Ушундай Библияда бар го, если тебе ударили в одну щеку, подставь другую деп. Ошондой өсөт экенсиң. Азыр эми абактан чыккандан кийин эмне иштерди жасайын деп жүрөсүз азыр? Азыр биз билишипче кайра жанагы тил долбооруңузду өнүктүрүү. Ооба, обязательно. Мурдага салыштырмалуу көбүрөөк айымдарга мотивация берип баштапсыз да. Ооба. Азыр айымдар сизден эмнени үйрөнүп алат? Анткени коомдо мындай болуп атат да. Эми кечирип коесуз, таармасаңыз эле керек, Журмайм. Она мошенница, она к чему может женщин научить. Ал эмне бере алмак эле деп, мисалы сиз берген интервьюдун арасында бир комментарийлерин окуп калдым да. Ошого жооп болсоңучу. Хейтерлер. Мен айтып атпаймынбы, меникиндей хейтерлер жок эч жерде, меникиндей подписчиктер эч жерде жок, меникиндей фанаттар эч жерде жок. Мен хейтерлеримди аябай сыйлайм. Азыр парламентте да хейтерлерим бар экен, ошо мага реклама кылып атышат, мага пиар кылып атышат, менин атымды ошо дөңгөрөтүп, менин күнөөлөрүмдү өзүнө алып атышат. Сонун да хейтер деген нерсе. Эменин сен ийгилигиңдин оту, мисалы, сен ийгилигиңдин отуна дагы от салып атасың, ал дагы көбүрөөк жанып атат. Хейтерлерчи ошол откочу май коят да, май керосин куюп турушат. Андан бетер болуп чоңоет. Ошондуктан Грант Кардон айтат. Хейтеры, критика подливает масло в огонь твоего успеха. Будет целый огонь, целый костер. Будет вообще пожар твоего успеха. Ошондуктан хейтерлер бар, это часть жизни. Хейтерлер бар болушу керек. Хейтерлердин бар болгонуна рахмат. Мадонна айткан, мен өзүмдүн ийгилигим үчүн душмандарыма рахмат айтам. Анткени ал дагы күйөөсү менен ажырашканда, күйөөсү $75 миллион өзүнө алып кат. Гай Рич эчтекеси жок келген, Фу болуп келген. Бирок экөө ажырашкандан кийин $75 миллион соттошо алып алат. Ана Мадонна айтат. Мадонна no commands дейт. Мадоннаны шыбайт алгач. Мындай анан тигиндей деп. Мадонна no commands деп туруп анан кийин объявила турне по всему миру. 3-4 айда 150 миллион кылып келди. Ошондуктан алтындар Мадонна болуш керек. Мадонна эч качан сынбаган.
неме күйөөсү эле өзүнүн күйөөсү эле хейтер болуп чыгып атпайбы? Айымдарга кандай мотивация бере алмак эле, өзүнүн жолдошу жок дейт, өзү ери менен ажырашып жүрөт деген өңдүү сөздөрдү айтылат да. Сиз айымдарды эмнеге үйрөтүп жатасыз азыр? Мен айымдарды туура күйөөгө түйүүнү үйрөткөн жокмун. Анткени мен өзүм билбейм. Ажырашканга үйрөткөн жоксуз? Ажырашканга үйрөткөн жокмун. Мен Назирадан үйрөнүшүм керек. Жакшы жолдош таап, жакшы күйөөгө тийип, жакшы балдарды жакшы багуу, бул кишиден үйрөнүш керек. Анткени чын эле тажрыйбасы бар, бактылуу айым, бүт нерсеси орунда. Мен эмнеге үйрөтүп атам? Сынбаганы үйрөтүп атам. Понимаете, сынбаганы, проблемаларды жеп жутуу, монтип айрып тытып, проблемалардан коркпоо, сени монтип басынтып, жерге тыгып атса да аттып чыгуу, ошого үйрөтүп атам мен. Ал жаман нерсе эмес, алтындарым. Анан кийин эң негизгиси англис тилин үйрөтүп атам. Муну атайын алып алдым өзүмө. Rich Dad and Poor Dad деген Роберт Кийосакинин китеби. Англисче окуйм, орусчасын окугам, канча окугам. Эми англисчесине жеттим, англисчесин окуп атам. Англисче окуш керек. You speak English very well. I was surprised that you know English and you talk to your children in English. Англисче сүйлөп атпайбы балдарыначы? Эмесине барсам, офисине барып, таанышып, балдар менен кичинекей баласына go, okay, count 5 деп эле англисче сүйлөйт. Анан айттым, айым, бул Назира Бердиулова вообще кыйын кыз турбайбы? Биздин Кыргызда ушундай 3 тилде сүйлөп, 3 тилде эркин сүйлөп билген кишилер аз негизи. Анан еще үй бүлөсүн да ошого үйрөтүп аткан. Англис тил бул өзүнчө бир керемет, өзүнчө бир дүйнө. Орус тили өзүнчө бир дүйнө. Кыргыз тили өзүнчө бир керемет. Мен абакта отуруп еще 4 тил баштадым да. Арабча, кытайча, испанча, французча. Арабчаны атайын баштадым. Мынтип беришет экен. Куранда жазылган. Мынтип беришет экен. Билсе да билбесе деле оозуна келген ноттоп элечи. Моякта эшиктин үстүндө камчы илинип туруш керек экен, аялды жума сайын ошо камчы менен сабап туруш керек, ушунда Куранда жазылып туруптур дейт. Анан айттым, Кураныңарды алып келечи. Дегим келет, бирок Куранды өзүм окуй албайм да. А Куранды бирөөлөр которуп койгон. Өзүнө жараша кылып, өзүнүн деңгээлине жараша кылып. Анан мен айттым, так, мен эми арабча окуйм. Арабча Куранымды окуйм. Анан кийин ата бабаларым окуган китепти мен да окуйм. Алымкул атам Меккадан кайтып келатып каза болгон экен. Неме араб тилин суудай билчү экен. Анан ошондон кийин мен өзүм көрөм. Ошо точно өзүм жазып турбу Куранда. Конкретно өз көзү менен. Далил барбы? Далил болсо, ошондо ишениш керек. Анан далил жок. Биздин мечиттин имамы сүйлөдү. Ал мечиттин имамы көп эле мечиттердин имамдары тек карып алып, катын алып эме ичип алышат экен, арак ичип алышат экен. Калп эле эмен жамынып алыпчы, намазды жамынып, Куранды жамынып. Ошондуктан мен өз көзүмө ишенем, өз кулагыма ишенем, өз билимиме, өз башыма ишенем. Сиз араб тилин азыр өздөштүрө баштадыңыз. Иншалла, Кудай буйруса, биз баарыбыз мусулманбыз. Абакка кирип чыккандар көп инсандар 5 убак намазга жыгылып чыгат да. Сиз да намаз үйрөнүп намазга жыгылдыңызбы? Мен Кудай буйруса ошого жетем. Мен айтып атпаймынбы, арабчаны үйрөнүп атам азыр күндө, особенно кечинде уктардын астында ошону үйрөнүп жатам. Анан кийин өзүм окуйм, кандай эрежелер бар, эмне. Ошондо Кудай буйруса Кудай нур салганда ага бышып жетем. Бирок зикир чалдык биз аябай зикир чалып, эме эжелер ушакташат да, аял киши жөн эле отуруп калса эмне кылат? Ушакташат. Мен айттым, ушак айтпагылачы, особенно тамак жеп атканда ушак айтпагылачы, эжекелер, апалар десем. Ушунчалык кыйын боло берет экенсиң, кичинекей болуп алып. Анан эмне сени карайлыбы дейт. Айттым, айланып кетейиндер, абактан чыгышыңар керекпи? Чыгыш керек. Зикир чалбайлыбы? Айланайындар. Кандай дейсиңер? Десем, туура айтасың деп. Иши кылса абакта отурганда биз могу пияз аябай укмуш неме экен, витамин экен, дары. Чачка, бетке мен наоборот жашарып, чачым өсүп чыкпадымбы? Турцияда депрессия боло берип, менин чачым дагы суюлуп кеткен. Турцияда өтпөйсүзбү? Сиз Турциядан биякта келгениңизде камалат экениңизди билгенсиз да. Ооба. Эмнеге сиз биякка келип камаларыңызды билип туруп келдиңиз? Келбей деле койсоңуз болмок да. Менчи, честно, камалам деп ойлогон эмес мен Кыргызстанда мага эчтеке. Как камалам? Потому что бул жакта розыск беришкен, арыз жазылганда сиз эгерде аэропорттон камалмак, сиз келер менен тосуп алышты, туурабы? Кузат, hello деди да. Hello, welcome home дешти. Сиз келгениңиз менен кармалышты. Сиз келбей деле койсоңуз болмок да. Келүүнүн себеби эмнеде болду? Зачем вы сюда вообще приехали? Турцияда жүрө бербедиңби? Мен Кыргызстанды аябай сагындым.
Кыргызстанды толук сагындым. Мен ойлодум кылбайт го депчи эми. Ошо кичине анча-мынча тыйынтып неметтим, анан заявительдер менен, инвесторлор менен сүйлөшөм дедим. Тияктан фирма ачтым, чоң фирма. Ошо фирма менен иш кылып атам, мынакей биринчи тыйынтыпырды зарабатывать эттим, алып келдим деп сүйлөшөм дегем. Анан жок, көрсө жана эски күйөөм аларды от неметип атыптыр. Экс күйөөм, мурдагы күйөөм. Аларды наоборот от неметип, давайте жаскыла деп жарым жыл, бир жыл артынан чуркап жүрүп, машинесине отургузуп алып, следовательдерге алып барып, өзү дагы бывший милиционер да. Эметтир да иш кылса, аябай үгүттөп, короче, мейли, аны жамандап эле коеюнчу, бакушты анын күнөөсүн көтөрүп. Бирок ушинтиптир. Үгүт мен биринчи планымда болчу, Россияга барам, Россиядан анан Кыргызстанга келем деп. Анан Россиядан задержка болуп атпайбы? Мен билбейм да аларды кандай задержка болот, эмне болот. Гүлзат, мы вас вынуждены задержать дейт анан. Я говорю, ну ладно. А можно я своего своего партнера встречу с российскими партнерами? Нет, нельзя, вам выходить из аэропорта нельзя дейт. Я говорю, ну ладно десем анан. Дежурный часть капады, дежурный частьта да бир-эки кыргыз бар экен. Анан орус бир туугандар отуруптур анан кийин. Россия, матушка, вставай, побеждай. Уурдап бердим да. Шок болуп калышты. Монтип фуражкасын чечип тура калышып атпайбы? Орустар ушунчалык эме калк да, эгер сен орусту сыйласаң, орус сени аябай сыйлайт. Анан кийин айтат, Гүлзат, давайте мы вам мынтип коет. Сиз ID менен сизге розыскка берилиптир, сиз загранпаспорт менен келипсиз. ID картаңызда орусча жазылыптыр, загранпаспортто англисче жазылыптыр. Не совпадает деп койбойлубу дейт. Айттым, совпадает эле дедим. Жөнгүлө жакшынакай эле совпадает. Эң кичине сыйлап койсоң, биз сени кайта эле Турцияга учуруп салайлычы дейт. Айттым, жок, мен Кыргызстандан бартам десем, маякта камап салсачы сизди дейт. Анан камайт дедим, мен камайт, мен кыргызым эчтеке жамандык кылбайт. Мен барып май коюп келе калайын, дегенден кийин анан кийин келгенде камап салышпайбы? Анан мейли дедим, ал да Кудайдын буйругу, ал да Кудайымдын буйругу, ал дагы керек нерсе. Ал дагы сонун керек нерсе. Так, муну бияка аралаштырбай эле коелу. Табадам-пам-пам. Сейчас мы будем па-па-па-па-па. Айланып кетейин чымындарым, кыргыздын чымындары да бир өзгөчө. Муну кичине тусташ керек. Эми тураган жактан сону турайм, готовить эткен жактан сону готовить этем, сону даярдайм тамакты. Кичинекей кезинде негизи тамактын баарын өзүм жасачумун. Кекс, пирожки, пирог, печенье, толтур жасачумун. Мен кичинекей кезинде ушундай жакшы көрчүмүн. Бирок үйдөн чыккандан кийин уже университет жашоосу башталды, анан кийин дальше больше кетти, анан кайтайымды ачтым, баланын түкүн кетишти. Ошондо уже тамактан кичине алыс боло баштадым, акча табуунун артынан чуркап. Анан кийин сен картошкасы даяр болду. Картошка осунда бул пюреси болот, бифстроганов деген тамак. Арчы бересизби? Арчыйм азыр. Мен сковородкага коюп, май коюп коеюн, май кичине эме ысыганча пюре жасай берели. Буну жасап салалы. Так, муну мека эле жылдырып салалы. Мына алтындарым, берекелерим. Кичинекей кезинде айтып атпаймынбы, мен аябай жакшы көрчүмүн тамак жасаганды. Конок тосконду жакшы көрчүмүн. Мейманчыл. Эмне болду, келдиңиз анан? Биякабы? Келдим, анан кийин эмеден аэропорттон. Күзөтчү кандай дейли бардың, сүрөткө чыгып. Анан кийин паспортный столго келгенде. Ичке келип калдыңызбы деп, жана паспортный столдун баласы. Эми абал, сен ушунчалык элиң жакшы көрөт, сүйөт, сүрөткө түшүп атат. А сиз ушундай ишти кылып коюп, мынакей эме деген машиница деп. Атка конуң деп. Атка конуп, бизге кандай оор эле болду го дейм, Жок ай. Мындай да. Совесть эме болгон жок, мындай намыс дегенде бир жаман болуп ушуну тим эле койсом болмок экен. Эми ал акчаны сиз жеген жоксуз, туурабы? Ал акчаны проектке салдым, проект иштебей калды. Азыр эми иштетем, Кудай буйрса. Мындай экен да, Илон Маскты азыр баары тең билет. Илон Маск азыр Марска жол ачып койду. Ошо киши биринчи ракетасы учпай калып, бүт имуществосын сатып, акча салат. Экинчи ракетасы учпай калат, үчүнчү ракетасына эме сурайт. Ай, мага карызга акча бергиле деп Американын элинен сурайт. Үчүнчүсү да учпай калат, төртүнчүсү учпай калат. Татасынын озурайына төртүнчүсү да учпай калат. $93 миллиард карыз болуп калат Американын элине жана өкмөтүнө. $93 миллиард. Эми 1 миллиардта $1000 миллион бар. Ойлоп көрсөңөр, ошол киши айтат, жок, албак уш ыйлайт.
ал эң чоң космонавтиканын чоң илимий адамдары нападение кылат. Бүт Америка нападение кылат. Сен мошенниксиң, сен отурасың, азыр сени түрмөгө отургузабыз, анан түкүн деп соттойт ал байкушту. Бирок эми Американын эли баары билимдүү. Айтат, мен Америкага кызмат кылып атам, Американы башка деңгээлге чыгарам, алтындар мени антпегиле деп түшүндүрүп алат. Анан Американын эли айтат, кой, давайте бир мүмкүнчүлүк береличи дегенде, анан 5-чи ракетасы учуп калат атпайбы? 5-чи ракетасы учуп азыр эң бай адамдардын бири, эң бай адам болуш керек азыр даже. Ошондуктан мен кыргыздын Илон Маскымын. Кыргызым үчүн түрмөдө отура турган болсом, түрмөдө эле отуруп чыга берем, айланып кетейин дерим. Самый главный мен ишим бүтүп, проектим бүтүп, кыргыз элим аңгызча сүйлөп калса, Назира Бердиголовадай. Балдарыбызга аңгызча сүйлөп, дүйнө жүзүн кыдырып, Дубайларга барып калсак экенбиз, Кудай буйрса. Аңгыз тиличи бүткүл дүйнөгө жол ачып коет да, бүткүл дүйнөгө, бүткүл билимдерге. Мисалы үчүн аңгыз тили деп калбадыңызбы? Көп балдарды аңгыз тили үйрөтүү оорулукка келет да. Ооба. Кайсы методиканы пайдаланыш керек? Мугалим иретин айтса кетсеңиз. Хайтай методикасы, Гүлзат Мамытбектин методикасы эң сонун. 16 жылдан бери сабак берип келем. Азыр абакта отурган боорумду, Алмаз Шошенович Атамбаевди да окуткам. Биздин жылдыздарды Асал Молдахматова, Жан Воинов уулу биздин эмеден кийин, сабактардан кийин Америкага барып келген, Майкл Джексондун мугалимине, ошол жактан бийлеген, үйрөнүп келген. Омар биздин жигитибиз жылдыздай болгон. Методикасы сиздики жеңил болуш, бат киреби? Ооба, особенно кыргыздарга. Эми кыргыздай эл көргөн эмесмин. Кыргыздай бат сиңирген, бат кабыл алган эл көргөн эмесмин мен. Канча элди окуттум, эч кимдин кемсинтпейм, бирок кыргызымчы биз көчмөн калыппыз да. Биз у нас все время мозг гибкий, сознание гибкое. Мы все время находимся в состоянии дискомфорта, не в зоне комфорта. Бизде ушу гендан калган. Бир жактан бир жакка көчүү, бул все время мындай положениядасың да. Мындай интерес, аябай. Ооба. Ошондуктан биздин мээбиз ушундай. Анан мактап койсоңчу, сонун окуйт да кыргызымчы. Биздин немелерибиз дагы, грамматикаларыбыз дагы окшош. Англисче жана англисче. Кыргыздар иш жасаса бат эле деп эле кабыл алат. Эгер аны кыргызча түшүндүрүп берсең. Канча убакыт берели сизге? Эмнеге? Тил үйрөтүүгө. Максимум мындай 3 айда. Эгер нөлдөн баштасачы, уже сүйлөп калат бала. Бала сүйлөп калат, кто угодно сүйлөп калат. Только, пожалуйста, келип бергилечи мага, келип мондай өзүңөр денеңерди келип, потому что знания не дают, знания получают, дейт Ломоносов. Билимди алыш керек. Билимди монтип тыгып атсаң дагы кирбейт эгер сен албасаң. Гүлзат, ушунчалык кыйын айымсыз. Рахмат жаным, рахмат. Бар мен тил табышабыз. Неге Хуан мен тил табыш? Жок, Хуан Карлос Буэндия. Жок, аны менен сонун тил табыштык. Алтынып кетти. Аябай жакшы көрөм а кишини. Чай ичип отурганыңарды көрдүм. Азыр монун арчып коюңуз, майыбыз даяр болуп калды, барып колуңузду жууп, аларды салыштырып берелик. Хорошо. Майыбызды улантсак, кандай дейсиз? Давайте. Хуанды ошол жактан обсуждение кылалы. Хуанды кылабыз. Турциядан келдим. Турциядан сонун нерселерди үйрөнүп келдим, түрк кардешлерден. Эми Нусретти Бартең билет, эми бүткүл дүйнө билет, бүткүл Голливуд билет. Монтет кой, чиркин я, монтет кой. Буну куруйлу, буну куруш керек обязательно. Буну туз таш керек. Туз таш керек, тузу эми тузу татып алса, бул кичине көбөйүп кетти окшойт, айланып кетейин. Туз болуп калбасын. Эмеге сейип коелу. Туз алгандан кийин пловко дагы туз алыш керек. Ой, чиркин сонун пловторду жасачу элем го мен кичинекей кезимде. Тамакка болгон табитиңиз үйдө көбүнчө кандай тамактар көп жасалат эле? Мен пловту жакшы көрөм. Пловту бесконечно жей берем, чай жабайм. На завтрак, на обед, на ужин жей берем плов. Билбейм, мен өзбек бир туугандарымдын арасында өскөм. Өзбекче ham gaplashaveraman. Любой yerda gaplashaman, маман gapiraman. Тапта жиберем. Ошо, анан кийин мантын укмуш жасайм, самсыларды укмуш жасайм. Мен тандырганданбы жаттым, тандырган. Моу аяктарым көп болуп, аяктарым күйүп калып, чолкаларым күйүп калып. Мен талаада эле өскөн кызмын, талаада картошка отоп. Бүт тамактардын жасай аласыз? Бүт тамактар. Ооба, бешбармакты вообще сонун жасайм. И мне так хочется влюбиться. Аябай бирөөнү сүйүп калгым келип атат, ушундай сүйүп калгым келип атат.
ошол жүрөгүмдө сүйлөп баштадык белек. Хосе эмес ал, Хуан Карлос Буэндия. Ал эң мыкты режиссерлордун бири. Жезес эмне кетип калды бизден? Жок, аны кетирдим мен. Айттым, Хуан экөөбүз вообще болбойт экенбиз, вообще болбойт экен экөөбүз десем, эмнеге дейт. Because you are slow, I am really fast деп атам. Өзүң сен аябай эмесиң, жайсың, мен аябай батмын, мен да ал эметкенче тетектен барып кайта келем. 2 жолу. Ал жарым жолго акырын жетет. Анан еще кимдей кыбырабайт. Ай, болчу десем, сен бара бер, мен артыңан ээрчип барам деп коет. Эркектер ээрчимек беле. Деп анан кийин аны айттым. Анан еще эң негизгиси балдарыма мээр төгө албайт экен. Мен кичинекей кызым чыгып келип, "Хуан" деп бетин өпсө. Кызың эмне кылып атат? Ай, мен эч кимди кармаган эмес дейт. Анан айттым, "Ай, сен билесиң, мен 3 балам бар экен" десем, мен ойлогом экөөбүз отдельно жашайбыз. Айттым, "Вообще болбойт" дедим. Аны болбойт. Айланып кетейин, болбойт. Кой, сен эмеге бар, сен жакшы кыз тап, өзүңө жараша. Мен жакшы жигит табайын десем, деп алып туруп кеткен. Байланышыңыздар барбы? Ооба. Сүйлөшүп турасыздар. Сүйлөшүп турабыз, анча-мынча кичине бизнестерди кылып атабыз. Ал уже Майамиде. Этти куруйын жүрмүсүң? Базыңыз, все, кеттик. Туруп. Пияз керек, обязательно керек. Пияз дагы керек. Так, мынакей биздин дагы этибиз бышып атат, Кудай деп. На малом огне. Катуу эмес, оту катуу эмес болуш керек. Жакшы ушинтип куурула берет акырын. Так, мынакей биздин этибиз дагы куурулуп калды. Суусу чыкты. Суусу жакшылап чыкты. Эми мынакей пияздын салабыз эми. Так, пияздын салып туруп. Пияз менен эле бүтүрүп койсо болот, негизи пиязды салып, пиязды кууруп эле. Бирок болгарскийди да салып койсоң сонун болот. Peppers, болгарский эч качан дагы бузбайт. Негизи мага пияз менен эле жагат. Бирок менин да конокторум бар да, менин конокторум бар, Назирчика менин коногум, оператор жигиттер менин коногум, ошого элге ылайыктап кылалы. Всё, супер. Бул эме салатка болот. Бул пияз. Бул пиоз салатка болот. Ушундай сонун аялым да менчи. Так, баарын тең заранее ойлонуп коем да. Окей. Бул эми акырын куурула берсин, акырын на малом огне кичинекей эле от кылып туруп, ушинтип акырын кууруй беребиз. Бул кууругунча өзүбүздүн иштерибизди бүтүрүп келип алабыз, мисалы. Урматтуу замандаштар, Гүлзат айым экөөбүз жасаган тамак дагы даяр болуп калды. Бирге жасаган тамак дайыма дамдуу жана таттуу болот дегендей, айтор бир нерсени жасадык. Мына этибиз да даяр болуп калды, пысык, мына колдор күйүп кетпесин. Эми буну эт менен пиязды эле эметип койсо болот, кууруп койсо болот. Биз калемпирден кошуп койдук. Эмеден коштук, перистен коштук. Таттуураак болсун, Ооба, мынакей жашнакай. Акыркы жолу ушул тамак кармап, бирөөгө тамак жасап берүү качан болду эле? Көп болду. Апаңызга жасап бербейсизби? Мамамага жасап берет, наоборот. Кызым. Апаңыз кайсы тамагы жагат сизге? Бүт нерсеси жагат. Мамам колу алтын тимел, любой нерсесин жасаса көрүп келет го чүркүн. Бирок бар да бир тамак, мисалы мен апамдан оромос жагат да. Сизге кайсы тамак жагат? Мамам плов жагат. Плов жакшы жасайт да? Плов. Мондан да кошуп коелу жашнакай, эметип туруп, коздоп туруп. Анан бардык нерсени мындай жыйгыштырып, үй бүлө курушсам жакшы эле болчу да экен деп бир таянакка келген жоксузбу? Же дагы деле ошондой мындай кыргызды деми бойдон кала бересизби? Гүлзат. Негизичи мен бүт нерсе даярмын да. Курукка келип калды, үй бүлө куруш керек деп өрмөк билеңиз. Эми Дженнифер Лопес деле канча кийүүгө тийип, канча. Эми ал Дженнифер Лопес, сиз Эмне Дженнифер Лопестен. Мен Дженнифер Лопестен кыймын керек болсо. Сизди Гүлзат дейт бар. Дженнифер Лопес уже испан өлкөсүндө төрөлгөн, уже испанча, англисче билген. Средний Азияда төрөлгөн эмес, тон түйүндө. Ошондуктан кандай эркектер жагат өзүндөй айтыңызчы. Магабы кыргыз эркектер жагат. Йоо! Кыргыз жыттанган сонунда, йоо-моё. Көп айымдар менен иштешесиз да, көбүнчө аялдар кандай көйгөй эмеске кайрылат. Мына Гүлзат, менде ушундай көйгөй болуп атат, жардам берчи, чечип берчи деп. Эми акча сурабаганда мындай тышкары, анткени азыр өзүңүз билгендей бизде кризис болуп жатат. Мага да көп каттар келет, жардам берип койсу деп, бир карасаң да алтсан аман деле, бир иштесе деле болот да. Бирок сурагандар инсандар көп да. Бул жакта эмес, башка жакта кандай бир кеңештерин сурайсыз сизден? Эмне менен ооруткен, эмне экен көйгөй биздин айымдардын? Биздин айымдардын көйгөйү көп. Эми чачтан көп. Эмете берсек. Эң негизгиси айтайынбы? Мен өзүмдө ошондой да көйгөй болгон. Эң негизгиси мына азыр эми улуу сөздө уят жок.
Улуу сөздө уят жок. Ал нерсени айтыш керек, ал нерсе айтылыш керек. Урушсаңар урушкула макул, урушканыңарга да чыдайм кыргыз элим. Төшөк маселеси. Айланып кетейиндер, аял зат төшөк маселесин такыр унутуп калат экенбиз. Бизге төшөк маселеси такыр бизге тиешелүү эмес экен. Мисалы, секс дейт, ал секс эмне? Секстин эмне кереги бар? Эмне үчүн эл бар ушу? Сексти жакшы көрөт деп мен түшүнчү эмесмин. Особенно эркектер. Зачем этот секс? Секс нужен для того, чтобы рожать детей дечим да? Анан кийин көрсө секстин түйүндө оргазм бар турбайбы? Ё-моё. 80% аялдар оргазмды сезишпейт экен. Оргазм деген эмне экенин билбейт экен. Мен анда изилдеп чыктым да. Мен өзүм урушсаңар урушкула айланып кетейин, мен урушканыңарга даярмын. Оргазмды сүйлөп атат, Гүлзат уяты жок болуп калыптыр. Гинеколог болуп кетти. Гинеколог болуп кетти деп, гинеколог деген атка деле коно берем, макул. Бирок ошону айтып өтүш керек. Ошондой көйгөй менен кайрылат сизге айымдар, Мага ошондой көйгөй менен кайрылат. Төшөк маселеси боюнча кайрылат. Бирок кайрылбай дагы негизи күйөөсү менен эмне урушуп кетет дегенде ушундай чукуп жеткенде төшөк маселеси чоң көйгөй жаратат экен. Мен өзүмдө мен оргазм эмне экенин 37-38-теринде билдим да. Мен аябай сүйгөн бир жигитим бар болчу Москвада. Сүйүп калып жин болуп калгам. Эми Кудай буйрса ошондой күйгө тием мен. Бирок биздин кыргыздын жигиттери ушундай да, блин. Сен меникисиң, үйдө отурушуң керек, оозуңду боёбо деп, оозуңду эме тикток тартпа, баягы токтогулга барабыз, сен ушу жанында отурасың дейт. Аны айттым, жок, мен айланып кетейин. Аял ишеники окшоот да, Гүлзат. Быть с мужем. Ооба. Аркасында болот да. Точно. Түшүнчү. Мен мисалы хотите, кантип сиз турмушка чыккыңыз келет? Мисалы, мен Брэд Питтке тийсем, точно буду замужем, да? Нам не нужен Хуан, нам не нужен Брэд Питт. Бизге жакшы эле бир Айбек, Асан, жакшы бир жигит эле керек да. Бирок алардын талабы кандай? Аял болуп бериш керек да. Бул баарын жыйыштыр, кеттик айылга дегендей бир жигит чыкса астыңыздан кетет белеңиз? Жок, кетпейм ай. Жок, айылдан өзүм араң чыктым. Жок, анда күйөөсү жок эле өтө берейин анда. Анда күйөөсү жок эле өтө берейин. Элге дем күч берип. Элге дем күч берип эле. Жанагы сиздин бир мотивация берген сөзүңүз бар, тура кой кыргызымды сиз менен кошо бир кайталап көргүм келет да. Бирок тамагыбыз дагы даяр болуп калыптыр, келиңиз чогуу дамдап көрөлү э. Мен бар иликим алып келе калайын азыр. Давайте. Ошого айланып кетейиндерим. Төшөк маселесин жакшы карашыбыз керек экен. Жакшы. Биздин эркектер аялдарга оргазм беришти үйрөнүшү керек экен. Өзүнүн ишин бүтүрүп алып, анан кийин чуркап кетпей 3 мүнөттүк эле секс болуп калат, айланып кетейин. Ай, жок, негизи. Ким менен секс болуп кетти? Келиңиз дамдап көрөлү. Эркектерге айтып атам. Биздин эркектер эметсин деп. Мындай аялга оргазм тартуулаганды дагы үйрөнсүн. Өзүнүн ишин бүтүрүп алып эле кетип калбай. Кандай болуптур? Сон болуптурбу я? Мага жакты. Мага жакты окшойт, билбейм. Нет, аябай дамдуу болуптур. Биринчиден бат жасалды. Анан көп деле ингредиент керек эмес экен да. Сон бат эле даяр болот. Ушундай деле жигитиме жасап берчүмүн. Аябай сүйчүмүн. Мен житке аябай жакын. Мурдун астындагы житин билчүмүн, кулагынын астындагы житин, оозунан чыккан житин, башындагы жити ар кандай болчу да, аябай сүйчүмүн. Бирок эми кысканып жин боло бергенде мен айттым, айланып кетейин. Кысканбай, андан көрө жаныма туруп чок өспөйлүбү десем, жок, мен өсөм, мен жылдыз болом, сен жылдыз болбойсуң дейт. Айттым, кой айланып кетейин, мен жылдыз болушум керек. Мен жылдыздыкты жакшы көрөм, мен бүткүл дүйнөгө жылдыз болушум керек. Деп туруп анан Турцияга качып кеттим анда. Вкусно? Окмош. Көрдүңүзбү? Аял зат ушундай эле бат эле тамак кылып. Мен өлүп туруп унутуп калгам го деп көрсөм унутуп калыптырмын. Жок, жакшы эле бат. Аябай дамдуу болуптур. Эми Гүлзат чай кайнатып койгонбуз. Азыр дасторкон чекесине отуруп чай ичип тамактаналы. Замандаштар, сиз дагы биздер менен чогуу отуруп чай ичиңиздер. Абдан дамдуу тамак болуптур. Ушул Гүлзат Момунтбек бир эле тилинде эмес, колуна да келет экен. Мен ошо тамак жасап көрөйүн дедим. Ошо эт тураган беле, бычак кармаганды беле, аял катары сизди көрсөтө алдым деп ойлоймун. Ошондо эле абдан жакшы жасайт экен. Кудай буйрса азыр үйүн бүтүп алса, анан жер тамына барып, чачырата бир аш демдеп берем дейт. Кудай буйрса, сонун ашты да сиздин колуңуздан жейбиз. Эми учурдан пайдаланып, биз эме демөөрчүлөрүбүздү дагы реклама кылып кетпейлиби? Чечилди аябай жакшы көрөм. Кадыров, Боорум
атына жараша заты болсун, Кадыров деген бүткүл дүйнөгө таанылсын. Мына неме таанылып атпайбы? Макдональдс. Ошондой эле таанылсын, Кадыров десин. Анан Кадыровдун немесин монту эле читтеп ошо көчөдөн эле жеп калышсын ушинтип. Тамагыңыз таттуу болсун. Тамагыңыз таттуу болсун. Сизди мынчалык кабарат көргөнбүз. Кадыров! Жакшы замандаштар, биз көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сиздерге айтмакчымын. Бат эле жасалчу тамактардын бири болду. Биздин эфирлерден көп тамак жасаганбыз, бирок эң бат жасаган жана дамдуу тамак деп мен айта аламын. Дам программасына кезектеги коногу баарыбызга белгилүү блогер, Мээрим Дөне, балдарын абдан жакшы көрөт, ошосун баалаймын. Бир эмес 3-4 тилде эркин сүйлөгөн мыкты айым, турмушта баардык нерсени көргөн, бирок ошол нерсеге туруштук бере алган бир күчтүү мотиватор деп айтсам жаңылышпайм. Ар эле улутта ошондой бир дем берген бир инсан бар экен. Жаратканыбызбызге Гүлзаттай кыз берип коюптур. Биз ошол нерсени кабыл алышыбыз керек. Рахмат алтыным. Өмүрүңүз узун болсун. Бизди көрүп жаткан айымдарга болгон бир жакшы каалоо тилектериңиз. Биздин каналга дегендей. Ооба, айым зат, аял зат. Бу адамзат же айымдардын колунда, аял заттын колунда. Мындай болсо, мындай болот, мындай болсо, мындай болот. Ошондуктан биз эң биринчи өзүбүздү жакшы көрүшүбүз керек экен. Өзүбүз махабат, мээрге толтурушубуз керек экен. Өзүбүз. Анан биз толгондон кийин биз калган элге чача алат экенбиз. А эгер өзүбүз бексе болсок, биз кантип башкаларды толтура алабыз? Мээримге, махабатка, жакшылыкка, ырызык кешикке, тамак ашка. Ошондуктан аял зат өзүңдү кара. Өзүңдү биринчи орунга кой. Өзүңдү бак, өзүңдү жакшы көр, өзүңдү жакшынакай алып жүр. Анан кийин ошондо аял зат же бүт нерсеге жетишет го чиркин. Бүт нерсеге жетишип, бүт нерсеге кол жетет. Бүт нерсеге жетишебиз алтындарым. Кудай буйрса Кыргызстанды да багынтабыз, Кудай буйрса даланы да багынтабыз. Бүт нерсе колубузда. И самый главный оргазм алабыз. Сиздер менен Гүлзат Момутбек болду. Кудай буйрса эмки эфирлерден жолугушканга чейин кадр сыртында Завир иштеди. Дам программасы үчүн Eleven студиясы учурдан пайдаланып, биз ушул эс алуу борборуна да чоң рахматыбызды айта кетели. Ысык Саратандан качып, дал ушул салкынга келүүнү кааласаңыздар, анда Барвила эс алуу борборуна чакырамын. Назира Бердиоглу болду. Көрүшөбүз.